Кыргызстандагы демократиянын деңгээли дүйнөлүк индексте 101 орундан 107 орунга түштү. Британиянын The Economist Intelligent Unit изилдөө борбору түзгөн жаңы рейтингте 4.21 упай алып, бир жыл мурдагыдай эле гибрид саясий режимдеги өлкөлөрдүн категориясына кирген. Индекс мамлекеттин ичиндеги демократиянын абалын мүнөздөөчү 5 негизги категория топтолгон 60 негизги көрсөткүчтөн турат. Анда шайлоо процесси жана плюрализм, өкмөттүн ишмердүүлүгү, саясий катышуу, саясий маданият жана жарандык эркиндик. Мунун негизинде Кыргызстан саясий катышуу категориясынан 5.56 упай, шайлоо процесс жана плюрализм 4.75 упай, жарандык эркиндик 4.71 упай, өкмөттүн ишмердүүлүгү 2.93 упай, саясий маданият 3.13 упай алган. Бул көрүнүштү изилдөө борбору Кыргызстандагы октябрь айында парламенттик шайлоонун болбой калышы, шайлоо демократиялык принциптердин ишенимин төмөндөтүү ва борбор Азиядагы авторитардык эмес жалгыз мамлекет болгон Кыргызстан авторитаризм өлкөсүнө жакында баратканы менен байланыштырган. Изилдөөдө Казакстан 128, Өзбекстан 155, Тажикстан 159, Түркмөнстан 162 орун ээлеп, индексти борбордук Африка Республикасы, Конго жана Түндүк Корея жабат. Ошондой эле Россия 124 орун ээлеп, авторитардык режим орнотулган өлкөлөрдүн катарына кирген. Анда алдыңкы орунду Норвегия ээлеген. Анын артында Исландия, Швейцария, Жаңы Зеландия жана Канада турат. АКШ 25 орун ээлеп, саясий көйгөйлөрдөн жана Капитолийдеги соңку окуяга байланыштуу демократия жеткиликсиз деген өлкөлөргө кирген. Дүйнө жүзү боюнча 2019 жылы 5.44 упайды түзгөн демократиянын деңгээли 2020 жылы 5.37 упайга төмөндөгөн. Бул 2006 жылдан бери эң начар көрсөткүч. Мындай жыйынтыкты индексти түзгөндөр коронавирус пандемиясында бийлик тарабынан киргизилген чектөөлөр менен байланыштырган.